Руслан аға, арбаңыз. Біріншіден уақыт бөліп, атай май төшуге мақұл болуыңыз үшін разылық білдіребіз. Игілігіңіз үшін құттықтаймыз. Чоң рахмат, чоң рахмат. Бұл бір ғана маға таңдық емес. Бұл біздің тартушы топ, біздің жақсы режиссерымыз Манас Халдаров. Мен өнектөшім продюсер Макс Болатбек. Ана біздің чоң топтың, жаматтың эмгеги. Баштадық! Көрүшүлөр, мына сиз тарткан тасмаларды ичкен ашын таштап коюп, жумушун унутуп, ыйлап, кубанып, ушунчалык шыктанып көрөт. А сиз өзүңүз кантип көрөсүз? Көргөн сайын ыйлай берем. Анан биз дагы бир директ тасма тарттык. Ал 11-чи болуп чыгат, 11-чи серия катары. Ал чыныгы окуу, чыныгы каармандардын жашоосун ошого номер 3-чү эксперименталдык гимназияны көрсөтөбүз. Бирок ошондо көргөндө мен аябай бышактап ыйладым. Гапур Мадаминовду кантип таптыңыз? Кандай улуп тандап алдыңыз? Биз мен негизи акыркы сабактан кийин ушул билим боюнча бир жакшы чыгарма дагы толуктайын дедим. Анткени акыркы сабакта бул өспүрүмдөр менен окуучулардын көйгөйү жашоосу болсо, эми биз мугалимдер менен ата-энелер үчүн эмне чыгарма тарта алабыз, эмне кандай чыгарма арнай алабыз деп иштей баштадык. Сценарий жаздык, сценарийим жаккан жок. Ошону изилдеп атканда биз 3-4 айдай жаздык. Аны жактырбай, анан мен эксперттерден сураштырып келсем, Гапур агай жөнүндө айтып калышты. Гапур агайга чалдым, сүйлөшүп, анын окуясына кирип кеттим. Анан күндө убакытты дейт. Өзү да ал кезде кичине шай азыраак болчу, анан чарчадым дейт. Анда мен эртең чалам дейм да. Анан видеого чалып алып эртең сүйлөшөбүз. Анан ошентип бир жумадай сүйлөшүп, анан карасам бир жагымда биз жазган сценарий, бир жагында Гапур агайдын окуясы. Экөө эки башка. Салмагы эки башка да. Анан ойлодум, бизде ушундай чыныгы каарман болсо, чыныгы окуя, чыныгы үлгү болсо Кыргызстандан. Кыргызстандан чыккан методика болсо, мен эмне үчүн ойлоп табышым керек деп. Баягы 3-4 ай жазган эмгегибизди оңой эле ыргыттым дагы жаңыдан кайра отуруп сценарий жазып чыктык да. Заманыбыз көз ачып жумгуча бир заматта өзгөрдү. А бирок мектептерибиз, сабак берүү ыкмаларыбыз тээ алыста калды. Өкүнүчтүүсү, билимдин наркы түшүп, мугалимдин баркы төмөндөп баратат. Адамды ааламга көкүлөткөн бул билим. Бизди саздан алып чыкчу да билим. Ушул инсан тууралуу тасма тартыш керек, сөзсүз түрдө деген чечимди эмнеден улам кабыл алдыңыз? Эмнелер себеп болду буга? Эң биринчиси биз өйдө жактан же кандайдыр бир башкалардан жардам күтүп отура беребиз да. Өзгөчө өкмөт тарабы болобу, бийлик тарабы болобу жардам күтүп отура беребиз да. Анан агай эч кимден жардам күтпөптүр. Мындайча айткандачы, сурап жүрүптүр. Жардам бергендер болуптур. Бирок ошол эле учурда бут тоскондор, тоскоолдуктар кылгандар болду. Бирок ошого баш ийбей өжөрлөнүп эмге кылыптыр. Алманы жеп көрсөң айланайын даамышы. Эмне жолдон алма менен куймак белем бездинде. Жок, накталай эле берип койгула ата. Карынын сөзүн эки кылбачы айланайын. Жок, жок ата. Мынабу бала мектеп ачам деп ыйык максат менен барат деле айланайын. Ала кетчү эми. Ала кетчү Кудай жалга. Салчы эми. Бул мен ойлойм кыргыз мектебинин алгачкы ийгилик окуясы. Ошону мен белгилегим келди. Бул биринчиси. Экинчисинен болсо агай иштеп чыккан методика бул мындайча айтканда керемет. Бул керемет. Биз анткени мисалы үчүн түрк лицейде окуган балдардын орто баллын эсептегенде 160 бир нерсе экен да ОРТ-дан. Ал эми агайдыкы болсо 165-175 аралыгында экен да. Бирок түрк лицейдин айырмасы эмне? Алар балдардын чемпиондорун алышат. Балдардын каймагын алышат. Агай болсо жанагы сериалда айтылгандай эле окуйм деген алат. И двоечник болсо дагы, эки алган бал болсо да ошону окуйм дегенин көрсө, кызыкса алат. Бул биринчиден. Экинчисинен окутам, балама жардам берем деген ата-эненин көзүн күйсө ошону алат экен дагы.
ошолордон ушундай чемпиондорду даярдап чыгат да. Бул толубай сынчы. Биздин азыркы замандын билим берүүдөгү толубай сынчысы да. Балдар, ачык сабак деген бул кадимки эле сабак. Ошондуктан толкунданбагыла. Биздин коноктор жөнөк кызыгып келишиптир. Эч коркпогула. Мына карасаңар, ага эжелериңердин силердикиндей эле эки колу, эки көзү бар. Байкасаңар, көп балдарыбыз мээси иштейт, укмуш иштейт, бирок билимсиз сабаты жок. Мына ошондуктан жашоодо аксап калат да. Алан ошондой биздин эң таланттуу балдарыбыздын мындай бардыгынын колунан келбейт, окууга шыгы жок эме деп мына кол булгап кетип калгандарды агай алып туруп, өзүнчө мындай сугарып, мындай ажайтып гүлдөй, ажайтып бердиртип кийинки жашоодо өз ордун таап, өз кесибин таап турат экен да. Жакында эле агай сериалынын соңку бөлүмүн тар чөйрөдөгү көрсөткөнүңүздү сиздер дагы бир тасманы сунуш кылдыңыздар. Ал тасманы сунуш кылып жатып, мен муну канча жолу көрсөм ошончо жолу ыйлай берем деп калдыңыз. Сизди ыйлаткан кайсы көз ирмемдер? Көп эле учур. Мисалга карасаңар, кышында тарттык биз. Кышында балдар мындай төшөкчө жасап коюшуптур мугалимдер. Үстөлгө, отургучка төшөкчөнү төшөп алып, ошонун үстүндө отурушат. Куртка чанып отурушат. Суук, анткени жылуулук жок. Бирок окшого карабай аябай ыйлап жүрүшөт. Окуп атышат. Мен ошону көрдүм. Мугалимдерди жылуу кийинип, анан жылынайын деп чай куюп, ошол жерден чай ичип, ошону көргөндө зээним кийди. Бирок бир четинен кубандым. Ошондой шарттарга карабай ушундай балдарды тарбиялап жатышат. Бул биринчиси. Экинчиси, Дарик Тосманды көрсөңүздөр, балдар баардыгы чыгып алып эшикте китеп окуп жүрөт. Бизде сериалда да чагылдырганбыз, бирок баардыгы китепти эшикте окуп, бири бири менен сүйлөшүп эме суук болсо дагы. Ошону көргөндө дагы мен аябай ошондо да бир жаш кетти менден, жаш алдым. Анан агайдын айткан сөздөрү, кыйналгандары, үй бүлөсүнүн кыйналгандары. Эми бул мурун угуп жүрчүбүз да, угуп жүрүп мен бул чыгарманы өзүм жазып чыкканда бул жашоодо экенин билбей каласың. Анткени өзүң ойлоп таптың, бир нерсеси кичине жерин өзгөрттүң, дагы бир нерсе коштуң. Анан бул мындай сенин каармандарың сыяктуу да билинип калат да. Ал Даректүү тасманы көргөндө мен түшүндүм, бул менин каармандарым эмес, бул чыныгы жашоонун каармандары. Алар аябаганда эрдик кылып атат деп ошого дагы мындай аябай мурдум бышылдады да. Жылдарды мындай салыштырып айтсак, бороон чапкынга же болбосо бир мындай селге салыштыра турган болсок, ошол сыноосу оор жылдар, оомал төкмөлүү жылдар күчтүү инсандарды жарата алдыбы, же тескерисинче алардын гендерин кесип агызып кеттиби? Сиздин оюңуз кандай? Мен ойлойм, тескерисинче 90-жылдар, 2000-жылдар биз үчүн бул жылдардын кесепетинде айыл көрөбүз. Менин муунум 90-жылдыклардын мууну, 2000-жылдыклардын муундары. Бул биз баарыбыз билимден анан маданият, тарбия тараптан кичине аксап калдык. Кээ бирде кичинекей эмес эле аябай аксап калдык да. Мындайча айтканда кичине жоготулган муундар. Эми биз ушул муундар биз күчкө кирип, азыр биз иштеп турган кезибиз. Азыр биз мамлекеттик кызматта, башка кызматтарда иштеп жүрөбүз да. Анан мен корком, ошо тарбия жагыбыз кичине аксап калгандыктан, билимибиз, сабатсыздыгыбыз кичине күчөп кеткендиктен биз дагы өлкөбүзгө буга чейинки муундардан да көп салкабызды тийгизип алабызбы депчи.
Мен ошондон коркам. Анан ошол себептен дагы биз ушул билимди билимге көп басым жасайлы деп өзүбүздө чыгармабызды ушул мындай коммерциялык эмес өзүбүздүн иш чарабызды ушул сериалдарды тарттык да, эки сериалды. Жок дегенде 1-2 бала сериалыбызды көрүп, жок дегенде 1-2 ата-эне сериалыбызды көрүп өзгөрсө, балдарына жаңы жол, жаңы багыт ачып берсе, биз анда бул жерде бекеринен кыйналып жүргөн болбойбуз да. Анан бул ушул как раз интернеттин колдоосу менен да. Анан ошо айта кетчү нерсе, мен ойлойм, бул 90-жылдар негизи бизге начар эле болду, бунун кесепетин дагы көрбөсөк экен да. Анткени ошо 90-жылдагылар азыр биз ата-энебиз. Биз өз учурунда билимди жакшы албасак, курсагыбыз ач болуп эме болсо, биз эмнеге үйрөтөбүз? Ошондуктан дагы азыр жашообуз мындай акча, акча, акча болуп баратабы дейм да. Анткени биз эң биринчи муун, биздин муун ошол акча келип, капитализм келгенди биз мындай аябандай эме деп айткан жапайы капитализм келгенди биз көргөн муунбуз да. Буга чейин болсо кичине ток пейлирек болсо, биз короолордон жез урдап, алюминий урдап, акча салып, анан баардыгы элдин баары уже акчага өтүп атканды биз көрүп, ошол бизге сиңип калды да. Анан биз кийинки муундарга ошого кандай тарбия беребиз? Акчасы барын, акчасын мурдан чейин эле оозук ишик болсо да байдын баласы сүйлөсүн дегендей, азыр оозук ишик болсо да бай сүйлөсүн дегенге келип калбайлы ыктап атам да. Капыргай сөз жок, дасыккан мугалим инсан деңгээлине көтөрүлгөн каарман. Ошентсе дагы сиз сериалды көркөмдөйм деп жатып, бул инсанды идеалдаштырып жиберген жоксузбу? Же сиз тарткандан дагы мыктыбы? Мен чагылдыргандан да дай бийик деп ойлойм. Анткени биз чагылдырдык анын басып өткөн жолунун бир эле жылын. Андай жылдардын ал 25-тен ашуун басып өттү. Барган сайын ал оор болду анын басып өткөн жылдары да. Менин оюм боюнча мындай жаман адам негизи жакшы окуучу чыгара албайт. Идеалдуу адам гана ошондой идеалдуу жыйынтыктарды чыгара алат да. Түркиялык режиссерлор тарткан тасмалар жөн эле көрүп кое турган тасмалар эмес. Алар каражат таап, коомдук пикир жаратып, дүйнөгө Түркиянын өзүн даңазалап, тарыхын даңазалап ошол учурда жаштарын шыктандырып жатат. Алар бир эле ок менен бир учурда ушунча коёндук кантып атып жатат. Мунун сыры эмнеде деп ойлойсуз? Менимче бул акыркы учурларда жанагы Султан Сулейман, Осман, Эртугул дегендер чыгып атпайбы? Тарыхый сериалдар. Бул тарыхый сериалдар мамлекеттин колдоосу менен чыгат, мамлекеттик катыш менен чыгат, же болбосо ошо мамлекетке тиешелүү бир кандайдыр компаниялардын колдоосу менен чыгат да. Бул ошол өлкөнүн идеологиянын ишин алып баргандыгы. Түркия сериал тартып атканда эч качан орустарга бул жагат ушундай тартыш керек, там индустарга же болбосо арабтарга мындай жагат, мындай тартыш керек дебейт. Түрк көрүүчүсүнө эмне керек, ошону талдап ошо түрк көрүүчүсүнө тартат да. Бирок эми булардын бир жакшы жери 80 миллион калкы бар, кичине ошол жагы жеңилирээк да. Бирок биз деле негизи өзгөчө мамлекеттик акчага тартылып аткандар биринчи ирет мамлекеттик каражатка тартылып аткандыктан биринчиден элдик тасмалар тартыш керек, элдик сериалдарды тартыш керек да. Элге керектүү идеологияны чыңдай жүрүтүрчү тасмалар керек да. Туруң келбесин тур. Туруп анан кийин айтсак. Агай, неге мен деп сурасам, коркуп турасам да. Канат Асылжан, сен жооп берчи. Агай, эмнеге мен? Сен жооп берем деп кол көтөрдүң го? Оба брага, кичине даярдалсам болобу? Киноиндустриясында режиссер көтөргөн тасмадан сырткары тил деген дагы өтө маанилүү фактор. Маселен алалы, кыргыз тилин кыргыздар гана билет, кыргыздар гана сүйлөйт. Ошондуктан кино көрүүчүлөрдүн аудиториясы тар деген көз караш айтылып келет. Бирок ошол учурда бир феноменди байкап, дагы эле көрүп келе жатабыз. Бул Чарли Чаплиндин мисалы. Ал эч үн сөзү жок, бүтүндөй дүйнөнү, дүйнөлүк көрүүчүлөрдү өзүнө арбап тарта алды.
Дал ушул феноменде, ушул факторду эске алып, кыргыз киносунда бир секирик жазууга, бурулуш жазууга мүмкүнбү? Мен ойлойм, тескерисинче биз Кыргызстанды дүйнөгө жайылтабыз дегенди коюп, биз өзүбүздүн ичибиздеги оокатыбызды тыңытып алалы. Анан башка өлкөлөр жөнүндө, башка өлкөлөр эмне дейт, бизди түшүнөбү, түшүнбөйбү, аны ага жетиш керек да. Азыр байкасаңар, биз кыргыз тилибиз кескин түрдө өзгөрүп баратат, начар тарапка. Анткени жада калса кайда болбосун, бизде өзгөчө кыргыз тили пайда болуп баратат. Байкасаңар, орусча сөздөр менен кыргызча сүйлөйбүз. Болдугула, балдар, сабакты баштайлы. Сиз негизи урушканды билесизби өзү? Билем, бирок урушкум келбейт. Амида, урушкум келбейт дейт го. Балдар, болгула, токтоткула, болду, сабакты баштайлы тезирээк. Пожалуйста, десеңиз. Бекжан. Пожалуйста. Пожалуйста. Эми келгиле ушул законду принимать этели, бул фактыларды отрицать этпейли. Анан момундай мероприятияларды организовать этип, жакшы результаттарга добиваться этели. Деген ушундай сөз, ушундай биздин кыргыз тилибиз ушундай болуп барат. Өзгөчө бул жаштарды да байкасам, анан келип тур да, анан тиякта воюн келди, воюн келип тиякта врагтар менен воевать этип, анан азыр время канча болуп калды деп ушундай сүйлөй баштадык да. Мен мурун ишенч эмесмин, кичинекей кезде айтып берсе кыргыз тили жоголуп кетет, жоголуп кетсе ишенч эмесмин, бирок азыр ошого ишенип баратам да. Сен деле билесиң, сенин айылыңда, оттукта кичинекей балдар орусчаны шатырата сүйлөйт. Бул эмнеден? Бизде кыргызча тасма, кыргызча сериал, кыргызча анимация, мультик контент жок. Аз. Ошондуктан биз ошол кыргызча контент көп басым жасап, ушул кыргызча контентти көбөйтүш керек. Биринчиден, экинчиден мамлекеттик жактан бир кандайдыр бир мода киргизиш керек да. Таза кыргызча сүйлөсөң, сен кыйынсың деген. Тилдин ушундай абалына кайсы бир деңгээлде тигил же бул тасмаңыздагы тамаша көз сезилген каармандар аркылуу, маселен даңдаң деген сөздөрү менен же жана башка сөздөр менен сиз дагы тескерисинче салым кошуп койдум деп ойлонбойсузбу? Коштум. Бирок мен элдик тасма тарткым келген. Ошондуктан жашоодо кандай болсо ошондой сүйлөйт да менин каармандарым. Мисалы үчүн эки баатырды көрсөңүздөр, баатыр келгенде баатырдын сүйлөгөнүн уксаң там молкон канат, ушундай кулагың эсилат да. Абай баатыр, изимди кууп келдиң. Баатырдын сөзү алтындан кымбат дейт. Бирок менчелик сага эч ким алтын бербейт. Үчтөн бир бөлүгүн ал. Өз эркиң менен барасыңбы же күчкө салайынбы? Баатыр, ойлончу. Дүйнөдө мендей жомарт адам жок. Теңге бөлөйлү, өз жолубузга чөйлү. Ошактагы депутаттын ролун аткарган мындай кыргызтай сүйлөйт да. Бир четинен эгерде бүт баарын толук мындай көркөм сүйлөтсөм, бул жапайы көрүнүп атат да азыркы учурдачы. Жапайы көрүнүп атат. Эгерде мен жалгыз эле мен ошону тартсам, мен жапайы көрүнүп, бир кыздай көрүнүп калам да. Эгерде бүт баары ошону тартсак, бара бара элдер көнүп кетет. Мисалы үчүн Фрунзе дегенди Бишкек деп айтканга чейин бир 5-6 жыл эл көнө элек болчу. Мен кичинекей кезимде кайда бардым, Фрунзеге келдим. Фрунзе азайып азайып Бишкек болуп кетти. Мен ойлойм, бул үстүндө иштеш керек. Чыныгы иштеш керек да. Анан биздин жана айтып атко мындай коомдук мындай бир ой пикирди калыптандырчу, ошону түзгөн адамдар дагы ушундай мода кылса элдин баары эле ээрчит го дейм. Жашоодо сиздин көз карашыңызга мындай түп тамырынан өзгөртүү киргизген, бурулуш жасаган адамдардын бири бул сиздин эле мектепте чогуу окуган Мээрим эже болгон экен.
ал эже сиздин турмушуңузду, көз карашыңызды ушунчалык өзгөртүп койгонун өзү билеби? Билет. Билет, мен билет дайым айтам, Мерим Жапарова деп Facebook'тан жазышып калганбыз. Мен да рахматым айтып, мен да разымын, билет. Есть. Сериалы тартылып көрсөтүлгөндөн бери ага эжелерге дегиле билим берүү мектеп дегенге коомдо көз караш жакшы жагына өзгөрүп мындай бурулду десек болот. Эми ошону эгер салыштырып айтсак мындай толкун десек туура болот го. Ошол толкунду мындан дагы жакшы жагына буруп, мындан дагы пайдалуу кылып алып кетүү үчүн тиешелүү мекемелер эмнелерди жасаш керек деп ойлойсуз? Азыркы учурда биринчиден биздин билим берүү системасын реформалоо керек. Кайрадан бүт баардын кайрап түздөп чыгыш керек. Ошол себептен азыр мисалы үчүн коомчулук сунуштаптыр мыйзам. Ошол мыйзамды, ошол мыйзам бар экен, билим берүү министрлиги сунуштаган мыйзам бар экен. Эми ошо коомчулук деген эми эл да, кыргыз эл деген сунуштаган мыйзамды салыштыргыла, анан чиновниктер сунуштаган мыйзам. Ошондо кайсынысында адилеттүүлүк, кайсынысында элдин чыныгы талабы көрсөтүлгөн деп ойлойсуздар? Мисалга алсакчы. Албетте элдики. Эл көрөт, билет. Мисалы үчүн ошо 30 жылдан бери өзгөрүү болбогон системаны ошону башкарып келген мамлекеттик орган өзүн өзү реформалап алып беле. Анткени коррупциялык көп нерселер бар экен да негизи системалык түрдө. Мисалга алсак жанагы мугалимдерди баардыгы аккредитациядан өтүш керек. Билим сапатын текшериш керек да. Ошо билим сапатын текшериш үчүн 85 мугалим бир мекемеге келип жыл сайын алып турат экен да. Жыл сайынбы же кайсы жыл сайынбы жок ошого элестеткиле. Эми ошол мекемеде 65 киши иштейт экен. 65 киши кантип 85 миң адамдын билим деңгээлин, ошол кесиптик деңгээлин текшере алат? Текшере албайт. Бул эмне? Келе берет сүйлөшмө ушундай деп ойлойм да мен оюмча. Ошондуктан ушул жагын жоюш керек бул биринчиден. Экинчиден бизди азыр куткарып жаткан бул ЖРТ же орусча айтканда ОРТ. ОРТ'ны ким кылат? Көз карандысыз өзүнчө орган кылат. Ага анын мамлекетинде тиешеси жок, эч бир коммерциялык уюмунда тиешеси жок. Ошондуктан биз чыныгы акыйкат жыйынтыктарды алабыз. Ошонун негизинде балдарыбыз окууга өтүп атышат. Эгерде эми элестеткиле ошону мисалы үчүн мамлекеттик органга же билим берүү министрлигине берип койсок, ОРТ ушундай болот беле? Өзүбүз деле ойлонуп көрөлү да. ОРТ ушунчалык болот беле? ОРТ'тен жыйынтык гана элдер ишенет беле? Мисалы үчүн ОРТ'го чейин мен өзүмдүн үлүгүмдү айтам. Мен биз келгенде Карабаева өтөбүз деп мага менен акыркы 3000 сом салып алып келгенде ысмында деп эле киргенде эле бир байке шуундап шуркап келип, эже $700 берсеңиз балаңыз бюджетке өтөт деген да. Аны көрүп, аны угуп алып мамам аябай чочуп, аябай коркуп ушундай болгон да. Андай эмелер көп. Мисалы үчүн ошондуктан биз билим берүүнү аябай реформалап чыгыш керек. Азыркы бул сунушталып аткан мыйзамды да кылдаттык менен караш керек да. Өзгөчө депутаттар, өзгөчө бул жанагы коррупцияны болууга мүмкүнчүлүктөрдүн баарын жоюш керек да. Мындай маселелер көп экен. Бирок ушул арайдан учурдан пайдаланып ата энелер баардыгы ушул өзүнүн эл өкүлдөрүнөн талап кылыш керек. Жакшы билим берүүгө кызмат кылган мыйзам иштеп чыкпа керек. Кино
сүрөттөн башталат деген түшүнүк бар эмеспи? Ошол сиздин тажрыйбаңызда да даана бар болгонун билем. Анткени буга чейин айтып бердиңиз эле. Мен мектепте жүргөндө эле дептерге, блокнотко, ниндзаларды, карате менен шугулдангандарды тартып, анан барактаган сайын алар кыймылдап турчу. Мектепте китеп окуган бала болушу мүмкүн, бирок мен ал блокнотунда окуган бала калган эмес деп. Ошол блокноттордун сакталып калган ба? Ошону билбей экен, анткени мен 16 жашымдан кетип калдым Бишкекке окуганы, университетке. Андан кийин атенеге көчүп келди. Андан болгон оокаттарды эметпей, кээ бирөөнү өрөттө, кээ бирөө калды. Мен билем азыр жокко дейм да. Бирок аябай кызыгуу менен окуп чыксам керек. Бирок мен ойлойм, аякта аябай каталар көп, мындай азыр окусам биркемек болушум керек деп. Анткени мен чыныгы окууну мектептен кийин баштадым. Мен мектепти бүтүртканда катасыз мен ойлойм бир да сүйлөм жаза алсам керек. Кийин мен ошо өзүм бияқта окуу иштеп атып, ошо туура жазышты, катасыз жазышты кийин үйрөндүм да. Өзү мен мектептин программасын кийин коолап кеттим да. Анан азыр дагы ошо менин муундагы ата энелерге бизге чоң бир мүмкүнчүлүк бар. Кайрадан билим жолун өзүбүзгө ачып, билимди ачып, балдарыбыз менен бирге отуруп, алар менен окуп, аларга түшүндүрүп берсек, биринчиден сен балаңдын келечегине чоң салмышып атасың. Ага кийин тың болуп, өзүнүн жашоодо таап кетишине, ордун таап кетишине салмышып атасың, жардам берип атасың. Экинчиден өзүңдө сабаттуу болуп атасың да. Жалкоолонбой, кайра биз дагы ушул мектептик программаны окуп чыксак кызыктуу болчу элек. Педагогикада аябай жакшы түшүнүк бар да, үйрөтүп жатып үйрөнөм деп. Балага үйрөтөсүң, үйрөнөсүң өзүң. Мүнөтүнө чейин эсептеп иш кылган адам катары билебиз, жаны тынбаган адам катары билебиз. Жакында тартайын деген долбооруңуз же максатыңыз кайсылар? Азыр биз дагы бир сериал баштаган турабыз. Бул үй бүлөлүк зорго-зомбулук боюнча. Мен ойлойм, биз үчүн бул аябай оор сериал болчу да. Анткени бизде бул зорго-зомбулук нормага айланып атат. Тилекке каршы. Ошону менен күрөшүш керек да. Ошол себептен биз ошол сериалды баштайбыз. Анан экинчиден биз түшүндүк, Кыргызстанды эки нерсе оңдойт, бул билим жана ишмердүүлүк. Ишкердүүлүк. Ошол андан кийинки сериалыбыз болсо, ушул жаш ишкерлер жөнүндө, жаш бизнесмендер жөнүндө да. Туура бизнесмендер жөнүндө. Сол. Ир калабыз сизге. Рахмат.